Ошондо Теңир Мусага: «Сенин азыркы айтканыңды аткарам, анткени сен менин алдымда ырайым таптың, мен сенин атыңдан билем», – деди. Муса ага: «Мага өз даңкыңды көрсөтчү», – деди. Ошондо Теңир ага мындай деди: «Мен сенин алдыңда баардык улуулугумду алып өтүп, Теңирдин ысымын сенин алдыңда жарыя кылам. Мен ырайым кылгым келгенине ырайым кылам, аягым келгенин аяйм». Анан ал дагы мындай деди: «Сага менин жүзүмдү көрүүгө болбойт, анткени менин жүзүмдү көргөн адам тирүү калбайт». Теңир дагы мындай деди: «Менин жанымда аска бар, ошол асканын үстүндө отур. Менин улуулугум өтүп бара жатканда, сени асканын жаракасына коем. Өтүп кеткенге чейин сени колум менен калкалап турам. Мен колумду тартып алгандан кийин мени артыман көрөсүң, бирок менин жүзүмдү көрбөйсүң».